Саламатсыздар урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, амансыздарбы? Бишкекте сатыла турган дагы бир үй бар экен. Жайгашкан жери Агордо конушу. Биз азыр Агордого келдик. Бул көчө Агордодогу Тагайбий көчөсү. Гагарин көчөсү менен Тагайбий көчөсүнүн кесилишиндеги мектеп, балабакча, мечиттин жанынан түп-түз жогору чыгып келдик. 200 метр ылдыйракта 192 маршруттук каттамдын конечный бар. Андан жогору көтөрүлүп чыгып келсеңиздер, оңго бурулган көчө бар. Бул көчө Биримдик көчөсү. Дагы түз жүрөбүз. Оңго солго бурулган көчөлөрдү эсептейбиз. Үчүнчүсүнөн солго бурулабыз. Жогоруга чыгабыз. Биз Тагайбийден Биримдик көчөсүнө бурулуп, батышты көздөй жүрдүк. Оңго солго бурулган көчөлөр бар. Үчүнчү көчөдөн сиздер сол тарапка бурулуп, 200 метр жогору чыгасыздар. Бул көчө Акыл Карачач көчөсү. Электр тогу келтирилген, газ, таза суу келтирилген, шагал төшөлгөн тынч көчө. Сатыла турган үй мына ушул көчөдө жайгашкан. Жогору чыгып келсеңиздер, мына ушул үйдү көрөсүздөр. Үйдүн ээси менин жанымда азыр биздин суроолорго жооп берет, баарын көрсөтүп берет. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Үйдү сатууга койдуңуздар? Койдук. Бул үйдү эмнеге сатып атасыздар? Менин алгачкы суроом. Себебин билип алалычы. Себеби жашай турган үйүбүз бар, муну шаардан квартирага алмаштыралы дегенбиз. Мында эч ким жашабайт, жөн эле турабы? Жок, эч ким жашабайт. Ремонту жаңыбы? Ремонтун жаңылап койдук. Жакшы. Жериңиздер канча сотик? 5 сотик. 5 сотик. Чек арасын көрсөтүп коелу. Менимче ушул пескоблоктун бүткөн жеринен, а? Бийиктиги бүткөн жеринен. Бул жагы болсо, мына ушул жерден. Көрдүңүздөрбү? 5 сотик жер тилкеси бар экен. Көчө тарабы көрүп турасыздар, пескоблок менен заборлонгон, дубалы урулган. Бир гана зарылчылык дарбаза коюш керек. Анан газ киргизилген. Биз азыр жана эле белгилеп өттүк окшойт. 192 маршруттук каттамдын конечныйдан 200 метр жогору өтүп, анан Биримдик көчөсүнө, андан өтүп Акыл Карачач көчөсүнө кирдик. Мен дагы бир маршруттук каттамдардын конечныйын сиздерге айтып коеюн. Мына ушул жерден 50 метр чыксаңыздар, тетигинде унаа турат. Унаадан оң жака бурулсаңыздар, бул жерде кайсы маршруттук каттамдын конечный бар эле? 106. 106. Түз барсак, тет 2ге келип такалат экенбиз, а? Бул жакта автобустун конечный бар беле? 36-чы автобус. 36. Демек, автобус 2 маршруттук каттамдын конечныйларына жакын туугандар. Биз бул үйдү толук көрсөтүп чыгалы, бир аз гана убактыңыздарды алабыз. Үйдүн крышасы шифер менен жабылыптыр. Сырты дагы декорлонуптур, көрүп турасыздар. Жаңы эле боелуптур. Анан терезелери бүт пластикке которулуптур. Ремонту жаңы болуптур. Жери 5 сотик экен. Бул фундамент эмне фундамент? Бул временка. Временка. Кухня сыяктуу. Кухня сыяктуу. Бир аз баштап койгон экенсиздер, ушул боюнча турат экен да. Муну эми алган адам каалагандай кылып улантып алса болот да. Балким сөөрү тапчам, балким склад, балким очоккана, балким баня дегендей. Туурабы? Сырттан киргенде көчө жактагы дубал менен үйдүн ортосунда дагы 4 метр жер бар экендигин көрөсүздөр. Бул жака дагы кошумча курулуш кылса болот же бир катар дарак отургузуп эгип чоңойтсо болот экен. Анда баштадык. Биз менен чогуу болуңуздар. Биз үйдүн астанасына келдик. Үйдүн астанасы казирок жасалган. Бул жер веранда сыяктуу экен. 2 кабаттуу терезелер коюлуптур. Жабык. Көрүп турасыздар, тепкич менен жогору 2 тепкич чыгасыздар дагы. Мына бул брон эшиктен өтүп үйдүн ички бөлмөлөрүнө киресиздер. Бисмилла рахман рахим. Ремонт жаңы турбайбы, ай жеке? Жаңы эле ремонт. Эч ким жашай элек экен. Красканын жыты мурунга сразу сезилип атат. Эшиктер да жаңы экен. Жаңы заманбап эшиктерге которулуптур. Бөлмөлөрдүн полу, коридор, төрдөгү бөлмө, сол жактагы бөлмөлөрдүн полу окшош ОСБ-дан жасалыптыр. Мен оң жактан баштайын. Бул коридор. Коридордун туурасы 2 метр, ал эми узундугу 4 метр чыгат. Потолок натяжной, люстра коюлган. Дубалга шпатлевка тартылган, ачык түстө краска берилиптир. Мына ушундай. Коридордун ички аянты деле кеңири. Нары бери басканга болот. Оң жака кирели, бул жакта 2 бөлмө бар экен. Кирме чыкма. Анын биринчиси ушул бөлмө, узун туурасы 3'ке 4, 12 метр квадрат чыгат экен. Бул жактагы 2 бөлмөнүн тең дубалынын ички тарабын пластик каражаттарынан жасапсыздар да? Ооба. Бул мой иши. Көрдүңүздөрбү?
Bölmenin içi naboy kılbay, şpatlovka kılbay. Buna mintip, içine nutiplerine casap durup, anan plastik karacatlarından buna uşintip casap koysa, tem böyle moy işi bulat. Anan taz atırat, bir nerse cuksa arçıp koysa bulat. Bul, köçe tarafta, cevol boso, üydün astanasın tarafta turgan bir plastik tereze, padakonlu gidele plastik, bul bölmelerden polu olsa laminat eken. Alemi patolog, apapakay tüstöngü natijnoy. Bir gana lüstra koyulgan, bir lampas mene. Bu birinci bölme. Törünü kireli, mınday bölmeden uşunda ele ayantta dağı bir bölme var. Gördünüz dör mü? Bu tördögü spanli bölme miydi? Ola, spanli bölme. Bu bölmenin içki tarafı dağı, hazırkı bölmenin remontuna okşoş, ayantı da okşoş, patologu da okşoş, polu da okşoş. Bu ikinci bölme. İki bölme kirme çıkma, oturgan, yaşagan bölmeler. Kıskası remont doğru şunday. Yemi kalgan 2 bölmeni körsötöz, jalpı 4 bölme. Koridordan tüz kire turgan bolsoñuzlar, tördö çoŋuraak bölme bar eken. Bu ejebiздин menimçe zalı. Konok bölmeñizdör ga, e? Konok bölmesi. Çoŋ ele eken. Emerekter batat, körpe töşök batat, jük batat. Kıskası konoktor köp ele sanda batat. Turası 4 metr, uzunluğu 6,5 metr çıkat bul bölmeni. Patolog mınaunday аппак түстөгү натижной бир люстра коюлган эки лампасы менен анан бул бөлмөдө эки терезеси бар экен үйдүн арт тарабында турат пластик терезелер полу жана биз айткандай ОСБ-дан жасалган жакшынакай бөлмөлөр эгерде сиздер келечекте обой жабыштырабыз десеңиздер базарга барып обойду тандап келип анан шпатловканын сыртына бир катар грунтовка берип эле клей менен жабыштырып койсоңуздар болот 4-чү бөлмө бул дагы спальнябы Bu кухня деп. Кухня. Кухня кылса болот. Менимче спальня кылып койгон деле жакшы болот го. Каалагандай пландаштыра берет да. Ким сатып алса, каласа спальня кылат, каласа кухня кылат. Туурабы эже? Оо, ошон үчүн эчтеке койгон жокпуз. Эч нерсе койбопсуздар. Алган адамдын вкусуна коюп турушсуздар да. Зато жаңы ремонт, без вложений, кирип эле жашай бересиздер. Бул эң акыркы бөлмө. Бул бөлмөнүн да патологу натижной, бардык бөлмөлөрдүк ак түстө экен. Краска açık түстө берилген полу көрүп турасыздар ОСБ. ОСБ'nin bir katar же эки катар эки слой лактап койсоңуздар өтө сонун чыгат. Бул жагы да сиздердин жумушуңуздар. Бөлмөнүн узун туурасы 4.5 экен. 4 бөлмөнү тең толук көрсөтүп чыктык. Мына бул эшиктин дагы эки жагында эки терезе бар экен подоконнигі менен. Бул жерге гүл-пүл коюп койсоңуздар сонун болчудай. Эми жер аянтын көрөлү. Жердин Planın kılıp koyuveriñizder. Bul jerdegi janağı biz aytkan fundament. Mına bul koşunanın kuruluşunun bir jağı bul çegara. Bul jağı emi baktaraktar da bar eken de. Aralap ar jerde baktarak turat eken. Bul jerde şabdalını körüp atabız. Anan bul jerde şipovnik körüp turasızlar. Munu koyup koysoñuzlar tigi salıptır uje mömösün beriptir. Terip den soluğa paydalansañızlar bolot. Taza su bul jerden çıkabı? Agorottun ortosunda taza suunu çıkarıp koyup duruş, iştet, su çıkat. Tetik ajatkana mı? Ova. Sizlerge karayı? Bizge karayı deyin. Oşol ajatkana sizlerge karasa, nark çekesine bir cağı sizlerdeki oşanda? Ova, oşundan başta. Ildi kaçeyin? Duş kaçırı. Duş kaçeyin. Ha, bulcakta da koşumca kuruluş var iken go. Bu nemne, sarayga plan bolgon bile? Saray, cev oçakkına, oşol seyaktı bir nerselerge. Sarayga. Муну эми же бузуп алып салыш керек экен. Дубалын жаңылаш керек экен. Же болбосо, бир аз оңдош керек экен, туурабы? Бул жерде көрүп турасыздар, черешня мөмөсүн бере турган деңгээлде чоңоюп калыптыр. А бул жерде болсо бир өрүк бар экен. Буларга кароо керек экен. Төрдө болсо бир алма турат. Ошондо тиги ажаткананын аркы бурчунан тиги душтун бир жагынан чек ара бөлүнөт. Нар жагы наркы кошуна, ага наркы көчөдөн кирет. Жер аянтын көрдүңүздөр. Бул бактарактар турган жерге кошумча курулуштарды каалагандай пландаштырып, келечекте куруп алсаңыздар болот. Бүт баарын көрүп чыктык. Демек бул жерде суу, газ, свет бар экен. Шаарга карай теже, а бул жер? Шаарда да? Агордо бул Ленинский район, туурабы? Ленинский район. Шаардык коммуникациялар бүт баары бул жерде бар. Дагы бир нерсени сурап коёюн эже, бул көчөгө канализация кирдиби, кирбедиби? Канализация киргизебиз жакында жаңы жылга чейин кирет деп атат. Соседний улицаларга кирген.
Ошо наркы көчөлөргө кирген деп атты эле, э? Биз эле калдык да, биз. А сиздер эле калыпсыздар. Эми кирет сиздердин көчөңүздөргө дагы борбордук канализация. Анда баары жакшы болот. Балким сиздер бул үйдү сатып алып, келип толук жашаганга чейин канализация тартылып башташы мүмкүн. Муну убакыт көрсөтөт. Эми же айтыңызчы, бул үйдү канча дейсиз? Үй бүлө менен кеңешип канча бааны койдуңуздар? 36 000 доллар деп атабыз. 36 000 доллар, э? Уступка болобу, торг барбы? Торговля бар. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Кеми бар, конкретный? Бар. 36 000 доллар кеми бар. Документтери кандай? Такпы? Так, бүт бары. Законный. Законный. Эч кандай залог малок да эмес. Жок, кандай да эмес. Баары жайында. Баары жайында, жакшы. Жакшы. Сиз эже айтыңызчы, муну эмнеге сатып атабыз дедиңиздер? Жашаган үйүбүз бар өзүбүздүн, ушул эле райондо турабыз өзүбүз. Анан шаардан квартирага алмаштыралы дегенбиз. Анда вариант бар экен да, конкреттүү вариант. Эгер кимдир бирөө квартирасын сунуштаса, ал квартира сиздерге жакса, балким доплатасы менен же башма-баш алмаштырганга болобу ошондо? Болот, конечно, сөзсүз. Бул жагын караштырабыз, сүйлөшөбүз, э? Жакшы. Энди мага инфраструктурасын тизмек деп айтып бериңизчи. Инфраструктура дегенде мектеп, бала бакча жана башка дегенде. Жакын эле жайгашканбы? Жакын, ооба, жакын. Мектеп. Тагай бий менен чыктыңар го силер асфальт жол менен. Ошол жерде ФАП дагы, мектеп дагы бүт бар ошол жерде жайгашкан. Тагай бий көчөсү менен Гагарин көчөсүнүн кесилишинде. Кесилишинде. Ал жерде жаңы мектеп, жаңы бала бакча, жаңы мечит бар. Маршруттук каттамдарды тизмек деп айтып бердик. Жакын арада ФАП же поликлиника барбы? Ошол Тагай бий менен Гагариндин мектептин напротив. Ошол эле жерде. Ооба. Бүт социалдык объектилер ошол жерде турбайбы анда? Ошол жерде. Башка сөзүңүз жокпу? Мен жыйынтыктай берейинби? Машина өтүп барткан жерден 139 маршрутка өтөт. Дагы бир маршрут көтөбү бул жака? Дагы бир маршрут. Маршруттан транспорттон вообще маселе жок экен. Уруксатыңыз менен жыйынтыктайын эже. Башка сөзүңүз жокпу? Жок. Рахмат. Жакшы сатып алыңыз. Урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, үй издөөчүлөр, биз бул чыгарылышта Бишкек шаарындагы Ленинский районуна караштуу Ак Ордо конушундагы сатыла турган кезектеги үйдү көрсөттүк. Экрандагы 2 номерге чалсаңыздар болот. Ээси сиздерге түнүккүнү жооп берүүгө жакса келишсеңиздер сатууга даяр. Андыктан эрте күндү кеч кылбай, бүгүнкүнү эртең кылбай чалыңыздар, жакса алыңыздар, анан кечигип калбаңыздар. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.